Ассалому алейкум, ит көрүүчүлөр, туугандар! Сатууда буденовский породадагы ушул тай чыгат, туугандар. 1 жаш чыгып аткан тай. Фигуралары келишкен жаныбардын. Сооруларын карагыла, сан эттерин. Эки арканкы буту ак тайдын, туугандар. Анан мындай чоң кашка, шоколад дешип кайман аты бар экен. Тайдын булчуңдары жакшы өрчүгөн экен, куштуктары, тестиктери жакшы тайдын. Курсак башты салган, туугандар, буюрса, бойго кетет. Эки аркан бутак, буттары таза, көкүрөктүн кеңдиктери, туяк буттары таза, аркан буттан шишкен жерлери жок. Туяктар бир аз өзүп калыптыр, а так ден соолугу, ичип жейиши буюрса жакшы, туугандар. Буденовский порода издегендер, туугандар, көрөсүңөр. Кабак баштары тайдын жайында экен, туугандар. Жакындатып да көрсөтүп коеюн. Как келледен экен, тамырлары чыгып, сөөктөрү даана билинип турат. Шоколад деп кайман ат коюп койсоңор болот, туугандар. Же болбосо өзүңөргө дагы жаңы ат коем десеңер, Турбина деген ат да жакшы жарашат, туугандар. Өзүнүн газы бар ашыкча. Куштуктары жайында. Баасы 145 000 экен, туугандар. Кеми бар, соодасы бар экен, соодалашат экенсиң. 145 000 кеми бар. Тай кимге жаккан болсо, туугандар, номерлерди калтырабыз. Номер аркылуу сооданы кылсаңар болот, туугандар. Кеми бар экен. Кемин сурап, кеми канча, канчага берерин, туугандар, тактап сүйлөшөсүңөр. Карагыла, кулак башы аябай сонун. Кашказы дагы келишкен, өзүнө жарашыктуу. Туяктарын гана бир аз кыркып коюп, жакшы кароо, тарбия керек экен, туугандар. Баасы айтылды, дареги акысы, туугандар. Кимге жаккан болсо, байланышка чыгып сүйлөшөсүңөр.